Садыр Жапаров Манас эпосының негізінде көп сериялуу кинофильмдерді тарту керек деген айтты. Президент Садыр Жапаров бүгін 4 декабрда Кыргыз элин Манас эпосынын күнү менен куттуктады. Анда президент Кыргыз улутунун улуу байлыгы жана дөөлөтү болгон Манас эпосынын күнү менен чын дилинен куттуктап, эпостун негизинде көп сериялуу кинофильмдерди, балдар үчүн анимациялык тасмаларды тартып, Манастын ыр, кара сөз түрлөрүндөгү варианттарын түзүп, аларды дүйнөнүн негизги тилдерине которуп, таркатып, пропагандалоону колго алуу зарылдыгын баса белгиледи. Илияда жана Одиссея, Рамаяна жана Махабхарата сыяктуу 12 мурастардын керемет эстеликтериндей эле биздин Манастагы дүйнөнүн бардык илемий мекемелеринин окуу жайларынын китепканаларында турушу керектигин айткан. Сөзүнүн аягында сиздерди дагы бир жолу улуу Манас дастаныбыздын күнү менен куттуктап, өлкөбүзгө өнөгүү, мекенибизге тынчтык, элибизге биримдик каалайм. Манас бабабыздын арбагы разы болуп, эркиндигибиздин туусу түбөлүк желбиресин деп жазган. Путин Жапаровду парламенттик шайлоонун ийгиликтүү өтүшү менен куттуктады. Мамлекет башчы Садыр Жапаров менен Россиянын президенти Владимир Путин телефон аркылуу сүйлөштү. Билдирмеге караганда 2022 жылы Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке төрагалык кылат. Телефон аркылуу сүйлөшүүдө президенттер кызматташууну өнүктүрүүнү талкуулашты. Сүйлөшүүдө Жапаров элдин эрки менен өткөн парламенттик шайлоо тууралуу айтып берип, Россияга шайлоолорго байкоочу катары активдүү катышып, мекендештердин добуш берүүсүн уюштуруудагы көмөк үчүн ыраазычылык билдирген. Ошондой эле Спутник Лайт вакцинасынын кезектеги партиясын жеткиргендиги үчүн рахматын айткан. Өз кезегинде Путин Жапаровду шайлоону ийгиликтүү өткөрүшү менен куттуктап, Кыргызстан элинин бакуаттуулугу үчүн өлкөнүн мындан аркы социалдык, экономикалык өнүгүүсүн каалаган. Ошондой эле Жапаровду келе жаткан туулган күнү менен куттуктаган. Өлкө лидерлери тараптар ортосундагы активдүү диалогту, союздаштык жана стратегиялык өнөктөштүктүн негизинде улантуу чечимин бекемдешти. Кыргызстандык балбан кыз Мээрим Жуманазарова Гран-при Москва Алроса клубогу мелдешиндеги атаңдашы Ханум Велиеваны 3-2 эсеби менен утуп алды. Эки бөлүккө созулган кыл чайнаш кармаштын жыйынтыгында Кыргызстандын балбан кызы жеңишти илип кетти. Мээрим Жуманазарованын мелдешке машыктыруучусу атасы Рахмадил Жуманазаров коштоп барган. Мелдеш Москва шаарындагы ВТБ Арена Парк спорттук жайында өттү. Буга чейин Россиянын күрөш федерациясы Мээрим Жуманазарова менен Ханум Велиеваны беттештирүү сунушу менен Кыргызстандын күрөш уюмуна кайрылган. Машыктыруучулук штаб Мээрим менен кеңешип, бул сунушка макул болгон. Спортчу кыздар муну менен 4-үнчү ирет кез келип жатат. 4 жолу тең бизден кыз Мээрим жеңип алган. Бюллетендердин 99,84% маалыматтык серверге киргизилди. Жогорку кеңешке бирдиктүү шайлоо округу боюнча өткөн шайлоодо бюллетендердин 99,84% маалыматтык серверге киргизилип өттү. БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова бюллетендер кол менен саналып бүткөнүн, серверге киргизилип жатканын кабарлаган. Бирдиктүү шайлоо округунан 21 партия катышкан, добуштардын 99% кол менен саноонун жыйынтыгында төмөнкү партиялар 5% босогодон өттү. Атажурт Кыргызстан 17,19%, Ишеним 13,155%, Ынтымак 10,90%, Альянс 8,26%, Бүтүн Кыргызстан 7,1%, Ыйман Нуру 6,1% добуш алды. Мелис Турганбаев Күрөш Федерациясынын президенти болуп шайланды. Федерациядан билдиришкендей, ал кийинки 4 жылга бир добуштан президент болуп шайланды. Турганбаев милициянын генерал-майору, мурдагы ички иштер министри.
Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын резолюциясы аркылуу бекитилген майыптардын эл аралык күнүнө байланыштуу чакырылган Максат Айылчиев, Сүйүмкан Токтобаева жана Киризбек Рысалиевтер менен жолугушту. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдирет. Жолугушунун жүрүшүндө Акылбек Жапаров белгилегендей, майыптыгы бар адамдарга карата мамиле коомдун жетилгендигинин көрсөткүчү болуп саналат. Акылбек Жапаров белгилегендей, үстүздөгү жылдын октябрь айында биринчи, экинчи жана үчүнчү топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жактар үчүн ай сайын берилүүчү социалдык жүлүк пулдардын өлчөмү 100% жогорулатылды. Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, мамлекет мындан ары карай майыптуулугу бар жактар үчүн шарттарды жакшыртуу боюнча иш алып барат. Буга катар келечекте социалдык жөлөк пулдарды жогорулатуу маселеси каралмакчы. Текебаев анын телефонун ордаган адамга доосу жок экенин билдирип, тосма арыз жазды. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев анын уюлдук телефонун ордаган деген чек менен кармалган ЭБШ Ишбаевка доосу жок экенин билдирип, 3 декабрда Бишкек шаардык милициясына тосмо арыз жазды. Бул тууралуу Азаттык билдирет. Токмок шаарынын тургуну ЭБШ Ишбаев 1 декабрда Бишкекте Өмүрбек Текебаевка кол салган албуттанган топтун арасында болчу жана 2 декабрга караган түнү шаардык милиция тарабынан кармалган. Өмүрбек Текебаевка 1 декабрда Бишкекте кол салуу болгон. Топ адам саясатчынын уюлдук телефону менен көз айнегин алып кеткен. ЭБШ Ишбаев кармалгандан кийин телефонду өз эрки менен кайтарып берген. Башка Текебаев бул окуяны саясий террор деп атап, өзүнүн ишмердиги жана шайлоого байланыштуу позициясы менен байланыштырган. Атамекен партиясы лидерине болгон кол салууну саясий репрессия жана оппозицияны коркутуп үркүтүү катары кабыл алганын билдирген. Өмүрбек Текебаевка кол салууга катышкандар 3 декабрда партиянын кеңсесине барып, саясатчыдан кечирим сурашты. Алар максаттуу түрдө Текебаевка кол салуу үчүн чогулбаганын, 1 декабрда өлкөдө тынчтыкты талап кылган акцияга келип, капыстан саясатчы менен чыр чыгып кеткенин айтышты. Бириккен күрөш дүйнөсү Айсулуу Тыныбековага быйылкы жараткан ийгиликтери үчүн 10,000 доллар сыйлык берет. Бул тууралуу уюмдун сайтында жазылды. Эл аралык спорттук уюм узаган жылдын жыйынтыгын чыгарып жатат. Дүйнөлүк рейтингдеги алдыңкы үчтүккө кирген спортчуларга жыл сайын акчалай сыйлык берилип турат. Кыргызстандык балбан өз салмагындагы спортчулардын арасында эң көптелген 136 упай топтогон. Муну ал 4 ири мелдешке катышып алган. Ал апрель айында Азия чемпиону болуп, рейтингин 18 упай менен баштаган. Кийинчерээк Польшанын ачык чемпионатында алтын медаль утуп, 16 упай кошулган. Олимпиада оюндарында күмүш медаль тагынганда дагы 44 упай топтогон. Ослодо дүйнө чемпиону болгондо 58 упай кошулган. Кыз келиндер күрөшүндө бир да балбан Айсулуу Тыныбековадай ири упай топтой алган эмес деп жазылат уюмдун маалыматында. Токио Олимпиадасынын финалында Айсулууну жеңген Юкако Кавайи 68 упайга ээ болуп, 7,000 доллар алмакчы. Ал бул жылы башка турнирлерге катышкан эмес. Буга чейин UWW кыргызстандык балбандар Эрназар Акматалиев менен Жоломан Шашынбековко 3,000 доллардан сыйлык бермей болгон. Жерге кооптуу астероид жакындап келе жатканы айтылды. НАСА 11 декабрда жерге 4660 Нероис астероиди жакындай турганын болжолдоп жатканын известия жазды. Жумурткага окшош объектинин диаметри 330 метрди түзөт. Астрономдор ал жерге 4 миллион чакырым аралыктан учуп келет деп эсептешет. НАСА астероид биздин планета үчүн бир топ кооптулук жаратарын айткан. Эксперттердин маалыматы боюнча бул объект күндө 664 күндө толук айланып чыгат. Окумуштуулар ал жака космостук миссия жөнөтүүнү бир нече жолу сунушташкан. Кооптуу астрономиялык объект деп, адатта көлөмү да, зыяны да чоң астероидтерди айтышат.